Ayalдар kүйелөрүңөргө көп дуа кылгыла. Bir söz бар, жакшы анан жаман. Эң жакшы аял бул намаз окуйт, орозо тутат, ажылык кылат, зекетин берет, кара. Өзүнүн намысын сактайт жана өзүнүн күйөөсүнө баш ийет. Эң жакшы аял. Эң жаман аял караңлар. Намаз окушу мүмкүн экен, орозо тутушу мүмкүн экен, ажылык кылышы мүмкүн экен, зекетин бериши мүмкүн экен, караңлар. Хайыр ихсан кылышы мүмкүн экен, бирок күйөөсүнүн жаманчылыгын элге жаят дейт. Бардыгы бар экен, бирок бир нерсе себебинен өзүнүн күйөөсүнүн жаман нерсесин эмне кылат экен, башкарага ачты, болду экен. Ал эң жаман аял деп пайгамбар айткан. Ошол себебинен бул жердечи эркек менен аялдын ортосундагы мамиледе баарыңар эсиңерден чыгарбагыла, эң жакшы аял ошол өзүнүн күйөөсүнүн жаманчылыгын чыгарбаган экен. Ай мен караңыздар, эркектин болсо эң жаманы бул күйөөсү менен болот экен, аялы менен болот экен, эртеси күнү элдерге жаят экен. Же болсо субханалла ошол Алла жашырып койгон нерсесин башка бирөө айтат экен. Дагы бир жерде болсо пайгамбар эң жакшы аял дейт, өзүнүн күйөөсүнө баш ийет, жана колу менен да тили менен дагы өзүнүн күйөөсүнө оорчулук келтирбейт, залал келтирбейт дейт субханалла. Ошол себептен урматтуу аялдар, урматтуу аял заты машалла, силер биздин тирексиңер. Мен муну дайыма айтам. Айтсам кээ бирөө мында жазып коюп биреме депчи. Бул силер молдолор жалаңына аялдарды мактай берип төбөбүзгө чыгып кетпей болду депчи. Ана айтат субханалла, туура кээ бирлер төбөгө чыгып кеткендир. Бирок 1% үчүн 99% сонун аялды жамандайм мен. 1% күйөөсүнө баш ийбеген, 1% феминисттер, 1% субханалла жанагындай бир күйөөсүн жамандагандар, бирок 99% аял машалла чыдап, күтүп, түтүп, жакшынакай жашап аткан болсо мен үчүн жамандашым керек экен, туурабы? Ошондой эле эркектер да ошондой. 1% эркек жаман, бирок 99% эркек жакшы. 1% эркек абьюзер, 1% эркек субханалла эң жаман, 1% сабап атат, кордоп атат, өлтүрүп атат, бирок 99% бирөө канализация казып деп кечирип койгула, заң чыгарып үй бүлөсүн багып атат. Бирөө керелдеңизге таксовать этип багып атат. Бирөө субханалла жашоодогу бир жаман нерселерин айтканда үй бүлөсүн багыш үчүнчү Россиялап жүрөт, үй бүлөсүн Европалап жүрөт, Англияда капуста терип жүрөт субханалла. Эмне үчүн алар менен жамандашым керек?